Аллах Таала кайсы бир пендени жакшы көрбөй, ошол пендеге бакыт каалабай калгандыгынын белгиси бар дейт. Кудайым бизди жакшы көрсүн деп айтабыз да, бирок кээ бир адамдарды Кудай Таалам жакшы көрбөй, андан жүзү үйрүп калат. Мына ошонун белгиси бар дейт. Ал кайсы белги десе, өзүнө тиешеси жок, өзүнө таандыгы жок, колунан келбеген иштерге аралашып, ошол иштер менен жүрүп калуусу дейт. Бир адам бар, урматтуу бир тууганым, бала чакасын бакпайт же үй бүлөсүн бакпайт, жаз келди, бир көчөт экпейт, бирок сүйлөгөн сөзү өзүнө колунан келбеген нерселерди сүйлөп, адамдарды айтып, аны айтып, муну айтып, ошентип жүрүп алгандар бар. Кээ бир журналисттерибиз бар, урматтуу бир тууганым, бул адамдардын ортосундагы маалыматты камсыз кылуу үчүн эмес, балким эптеп эле ушак айтып, эл билбеген сөз айтып, атың чыкпаса жер өрттө деп, бир маалыматты айтып, адамдарды удуруткан менен алек боло турган дагы кээ бирөөлөр бар.